Күтөбүз мында. Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, урматтуу достор, жалпы биздин Так маалымат каналыбыздын катталуучулары, туугандар, баарыңыздарга Ноокат шаарынан салам айтамын. Бүгүн буюрса 19 апрель 2025 жыл, аптанын бүгүн буюрса ишемби күнү болуп калды, жок, ооба, алтынчы күн, сааттын жебеси 13:47. Туугандар, бүгүн Ноокатта эки эле банк иштейт, могу Доскарада банк менен Капитал банк. Мына ушул Доскарада банкты дайым мен силерге көрсөтүп келемин. Жогору жака жылган, билесиздер. Эми мына жерде курстарды тааныштыра берейин. Рубль 1,050 тыйын, доллар 86,90, евро 88,50 тыйын, рубль 1,50 тыйын. Эми бүгүн жакшы, туугандар, уже банктар, көпчүлүк банктар жабылды ушул сааттарда. Эртең дагы кандай болот, абдан аны дагы буюрса эртең дем алыш күнү дагы көрсөтөбүз буюрса. Азыр валютчиктерди дагы көрсөтүп коеюн, акча алмаштыруу сизге. Так, туугандар, эми акча алмаштыруучуларды көрсөтүп коеюн. Анан мындай биздин Ноокаттагы жолдорубуз ушундай дагы делеси. Азыр Палестинада кандай абал болсо, бизде деле ушундай болуп калды деп ойлойм да. Жолдорубузчу, согуш, баягы окоп, бомбалар түшкөндөй эле да негизи. Бул Сагынбек Алимбаев, эски Калелин көчө. Так, валютчиктер дагы эле рубльду 1,050 тыйын койгон, доллар 87, казак тенге 0,17, 1,050, туугандар, рубльдин абалысы валютчиктерде. Мына биздин жолдорубуз, ар кимиси качып качып жүрөт. Мындай дыркалардан, мындай тешиктерден о башынан аягы чейин мына ушундай. Эми бул дагы бир оңолуп калар, бир чоңдорубузга жетсе, мэр, аким көрсө, кичине болсо дагы бир жардам тийип калар деген ойдобуз да. Атайын тарткан жокпуз специально, бул эми курстардын арасында эле тартып өтүп кеттик. Өзү негизи ушул нерсени дагы көпчүлүк биздин мекендештер сурап атат, эми ушуну карап коюшса депчи. Мындай, туугандар, эми курстар болду, лайктан басып коюш керек.